Ассаламу алейкум, кымбаттуу Базарком каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн 23-январь 2023-жыл. Жалал Абад шаарында, горбольницада отун менен көмүрдүн жана чөптүн баасын билип көрсөтөлү деп чечтик. Сөзсүз колдоп, каналга жазылыңыз жана коңгуроону басып койсоңуз, жаңы видеолорду өткөрбөйсүз. Анда эмесе биз баштайбыз. Могуну сурайлык. Могу Портер 8000 экен. Бир машина 8000 экен. Дагы кайталап койсоңуз, калың канчадан дедиңиз? 250ден. А номерин бир айтып коюң эле. 505 05 81 00. Э, болду, рахмат. Ошондой эле кийинки буларчы, могу бүтүндөр бир аз көбүрөөк экен бирок. Ассалам алейкум, сизденби? Ичкериде 12 000бү? Ассаламу алейкум, канчадан болот отундар? Кабы 250денби? Номериңизди айтсаңыз, сиздикиби? 224 менен 25 25. 224 менен 25 25 02. 25 25 02. Болду, рахмат. Көмүрчү, аке, көмүр канчадан болуп атат? 300дөн? Кабы 300дөн. Э, канча кило чыгат булар? 35. 35 килограмм. Хорошо, номериңизди айтып коюңуз. Номерди айтып. Номер? 73 менен. 73. 03 33 36. 03 33. 36. 36. Рахмат. Ассаламу алейкум. Чөп канчадан болот баасы? 250дөн. Номериңизди айтсаңыз. 71 менен 744 551. Рахмат. Ошол, достор, ушул азыраак эле экен. Бул горбольницада көп деле болбойт.